Баткен районунун Самаркандек айылында Канигут, фарс тилинен которгондо өлүм кени деп аталган үңкүр бар. Айрым маалыматтарда барса келбес деп да аталып калган. Анткени бул жерде күмүш, сурма жана коргошун кендери болгондуктан казына издөчүлөр бул үңкүргө байлык издеп келишип, түбөлүк ушул жерде чыга албай калып калышкан. Канигут үңкүрү байыркы атактуу дарыгер Абу Али ибн Синанын биринчи кылымда жазган эмгегинде жазылган. Гут деген аталыштагы жай бар. Анда акылмандар казынасын ошол жерге калтырышкан, ага кошуп каргышты да көмүшкөн деп жазган да. Демек ошол эле мезгилде мунун кандайдыр бир сырдуу же болбосо кандайдыр бир кол жеткис экендиги жөнүндө кабар берип турат да. Такталбаган маалыматтар боюнча узундугу 300 чакырымды түзгөн бул үңкүр жөнүндө күмүш шаары деген сөздөр да бар. Байыркы доордо 500 жыл бою кең казылып алынган. Андан соң Кокон хандыгынын мезгилинде жана 1949 жылдан 1955 жылга чейин Совет доорунда да күмүш рудалары алынып, Чымкент шаарында иштетилген экен. 4-кылымдан тартып 9-кылымга чейин тагыраак айтканда 500 жыл бою үзгүлтүксүз иштеген экен. Мындан абдан көп курамдуу рудаларды алып турган. 1 тонна рудадан 300 граммдан 15 килограммга чейин күмүш алып туруп, бул абдан баалуу эксперимент катары бааланган да. Бирок ошол шурфтардан жер астынан суу деңгээли көтөрүлүп кеткендигинен канчалык тарткан менен анын деңгээли азайган эмес тагы Советтер Союзу ушуну токтотуп коюшка аргасыз болгон. Канигут үңкүрү лабиринт сыяктуу казылып, ар тарапка кеткен туннелдер бар. Башка кен шахталарынан айырмасы бир да тирөөч колдонулган эмес. Анткени таштын курамында күмүштүн өлчөмү көп болгондуктан урап кетүү коркунучу жок. Мындан сырткары үңкүрдүн ичи күмүш түстө жылтырап турат. Бул жерден туруш турпаты эле мына көрбөйсүңөрбү? Күмүш жалтырап турат. Демек, күмүш бар таш эч качан көчпөйт. Себеби ал бекем кармайт экен дагы, буга алгы тирөөч койбой эле казып кирип неме кылса боло бере тургандыгы мына өзүңөр көзүңөр менен көрүңөр. Эгер башка кен болгондо буга тирөөч коюп көчүп түшпөсүн деп баягы неме кылат. Мына ушундай сырды камтыган Канигут үңкүрү 1888 жылы, андан соң 1920 жылы 20 адамдан турган орус изилдөөчүлөрү тарабынан изилденип, картасы чийилген. Ошол убакыттан бери дагы деле толук изилденбей турат. Тарых жана маданият жылында мамлекет тарабынан тарыхый мааниге ээ мына ушундай жерлерди изилдөө колго алынбагандыгы өкүндүрөт. Тарых, маданият, адеп жылы деп мына берип атабыз, бирок ошого биз мына көчмөндөрдө башка да өз оюндар деп, а бирок биздин ушундай байлык кенибиз жаткан, ушундай жерлерибизди көрсөтпөй атат да. Биз эч бир жерден мен өзүм көрүп ынанбай атам да. Сүрөтчү катары кирип көргөндө жөн лабиринттер кооз жөн эле бир сон жерлер экен да. Ошо көзөмөл болсо жакшы болот эле да. Таанылып калса, Баткен чөлкөм ушундай тарыхый жерлер жакшы болот эле деп ойлойм да. Баткен облусунун аймагындагы археологиялык тарыхый эстеликтерден 50-ге жакын аныкталган. Алардын катарында Канигут үңкүрү сыяктуу изилдене элек үңкүрлөр да бар. Мамлекет тараптан бул тармакка көңүл бурулса, туристтерди тартуу мүмкүнчүлүктөр жаралмак. Нургазы Жайнаков, 7 канал, Баткен өкүлчүлүгү.